Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma abad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Урматтуу мекендештер, кадырлуу мусулман бир туугандар, мынакей бир канча күндөн кийин башыбыздын үстүбүзгө касиеттүү, берекелүү, нурлуу, ыйык Рамазан айы келе жатат. Ошо Рамазан айга алдына ала биз даярдык көрүшүбүз керек. Мусулман катары кантип даярданабыз? Эң алгач ошол Рамазан айга эсен аман, иманда, ден соолукта, ынтымакта жеткенге дайыма дуа кылып турушубуз керек. Анткени тагдырыбызда ушул Рамазан айы барбы жокпу, бул жараткан Алла Таала өзү билет. Муснади Ахмадда келет, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям дуа кылат эле: Аллахумма барик лана фи Раджаб ва Шаабан ва баллигна Рамадан. Жараткан Алла Раджаб менен Шаабан айында береке бергин, жана Рамазан айга жеткире көргүн деп. Демек ар бир мусулман ошол кадыр түндүгү мага буйурсун. Рамазан айда я Алла орозо тутканга, Кур'ан окуганга мага тоофик берилсин деп дуа кылып турганыбыз бул хадистерден маалым болуп атат. Дагы пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ушундай бир дуа кылган: Аллахумма саллимни Рамадан ва саллим Рамадан ли. Алла Таала ошо мени Рамазан айга амандыкта жеткир, Рамазан айды саламаттыкта мага насип кылгын. Ва саллимху минни мутакаббалан. Жана бул ошо Рамазан айын менден я Алла кабыл кылгын деп. Урматтуу агайын мусулман бир туугандар, демек биз Рамазан айга даярдык көрүүдө баарыбыз жүрөктөн дуа кылышыбыз керек экен. Тагдырыбызда көптөгөн Рамазан айын жазсын Алла Таала. Ушул Рамазан айга эң биринчи эсен аман жеткенге, жана ушул айда жакшы амалдарды кылганга, жакшы иштерди кылганга, жакшы сөздөрдү сүйлөгөнгө Алла Таалам тоофик берсин деп. Анткени бул Рамазан ай Алла Тааланын эң ыйык айы. Бул жараткан Алланын өзүнүн айы. 11 ай биздики, бир ай Алла Тааланын өзгөчө. Өзү Алла Таала ар дайым эле дуаны кабыл кыла берет. Бирок кээ бир учурларда, кээ бир күндөрдө, кээ бир түндөрдө, кээ бир жайларда, кээ бир айларда Алла Тааланын берүүсү, Алла Тааланын соопторду тартуулоосу, Алла Таалам сыйлыктарды, берекелерди, белектердин берүүсү ал көбөйөт экен. Ошондой эле мына Рамазан ай бул ушундай сооптордун сезону деп айтсак болот. Оңолуунун айы, тазалануунун айы, кечиримдүүлүктүн айы, сабырдуулуктун айы, Кур'андын айы. Бул Алла менен байланыша турган ай, ахиретке даярдана турган ай. Бул бири-бирибизге ортобузга ынтымакты бекемдей турган, бейишке кире турган ай. Урматтуу агайын мусулман бир тууган, андай эмесе келиңиз баарыбыз дуа кылайлы. Экинчиден Рамазан айга даярдык көрүүдө биз тооба менен кирейли. Рамазан айга тооба менен кирейли. Кандай? Эки хукукулла, хукукул ибад. Алла Тааланын укуктарына канча кемчилик кетирген болсок, Алладан кечирим сурап, ошолорду аткара баштайлы. Мисалы каза намаздарыбыз бар, каза орозолорубуз бар, каза зекеттерибиз бар, жоксо кафаралар бар. Кандай бул Алланын укуктары? Ушулардын баардыгын биз берип даярданайлы. Экинчиден хукукул ибад, бул бенделердин укуктары. Кимге зулумду кылган болсок, жерин тартып алган болсок, дүкөнүн басып алган болсок, акысын жеп алган болсок, алдап койгон болсок, ушактап койгон болсок, же жала жаап койгон болсок, жүрөгүн оорутуп текеберленип, же болбосо чакымчылык кылып, кандай гана бир мусулмандарга бир зулумду кылган болсок туугандар, биз бенделердин укугу деп коет бул. Буну бермейинче, буну аткармайынча, же ушул нерселерден кайсы адамдардын кечиртирмейинче бул Алла менен байланыш түзө албайт адам баласы. Ошондой эле Алла Таала менен ыраазычылыгына жетпейт экен. Шундан улам келиңиздер, бири-бирибиздин ортобуздагы мамилени тазалап коелу. Жүрөктөрүбүздү бири-бирибизге таза кармайлы, кек сактабайлы. Бири-бирибизге болгон өч алуу, кек сактоо, текеберлик, көр албастык, кара ниеттик дегендерден баардыгын мунафыктыктан жүрөктөрүбүздү тазалап тургандар. Рамазан айга таза кирейли. Таза айга таза кирейли. Ыйык айга ынтымакта кирейли тургандар. Бул ошон үчүн тообанын шарты. Алла Тааладан да кечирим сурап, Алла Субхана ва Таала ошо инсандан дагы кечирим сурап Рамазан айга кирейли. Рамазан айда нары бери көчөдө, базарда убакыттарды текке кетирбес үчүн, Рамазан айга үчүн биз алдына ала нерселерди, буюмдарды,
канча азык түлүктөр болсун, продуктылар болсун, ушуларды сатып алып даярдап коюшубуз керек. Бул дагы Рамазан айга бизден болгон алдын ала даярдануу болуп атат. Мына бир жумадан кийин эле Рамазан ай башыбызга келип калат туугандар. Андыктан келиңиздер, баарыбыз Рамазан айга жакшы даярданып, ошо Рамазан айга Кур'андын айы болгондон кийин Кур'ан окуганга үйрөнөйлү, убакыт бөлөйлү. 24 саат Алла Таалам өмүр берип атат. Ушунун жарым саат, 1 саат, 2 саатын Кур'анга убакыт бөлсөк, бул Кур'ан түшкөн ай. Бул айда Алла Таала пайгамбарыбызга пайгамбарчылык берген ай. Бул Рамазан ай ушундай касиеттүү ай болгондуктан келиңиздер баарыбыз даярдык көрөйлү. Жараткан Алла Таалам Рамазан айды баарыбызга берекесин, Рамазан айдын касиетин, ыйыктыгын Алла Таала баарыбызга нурун насип кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.